Бир айдан ашык убакыттан бери жабык турган Иса Ахунбаев көчөсүнүн бир бөлүгү ишке берилди. Учурда бул көчөнүн Манас проспектисинен Абдылас Малдыбаев көчөсүнө чейинки бөлүгү толугу менен жаңыланды. Эми жакынкы аралыкта Малдыбаев жана Тыныстанов көчөлөрүнүн аралыгы ишке берилиши күтүлүүдө. Мындан сырткары учурда Байтик Баатыр көчөсүнүн Горкий көчөсүнөн Токонбаев көчөсүнө чейинки бөлүгү дагы толугу менен жабылган. Эми жакынкы аралыкта бир бөлүгү колдонууга берилип, дагы бир бөлүгү оңдоп түзөөгө жабылат. Байтик Баатыр Абдрахманов көчөлөрү дагы жасалып жатат. Бул Байтик Баатыр көчөсү ушул жуманын аягында буйруса Сүйөркулов көчөсүнө чейин толук бүткөрүлүп, колдонууга ачылат. Андан тышкары Байтик Баатыр көчөсү бул Горкий көчөсүнө чейин жазылып атат. Ушинтип этап менен бүткөндө ачып, Жибек жолуна чейин бүтүрөбүз. Жана 18-июлда, ушул жылдын 18-июлунда Чүй проспектиси бул Манас проспектисинен Памфилов көчөсүнө чейин жабылат, отрезок болуп. Ал жерде дагы ушундай капиталдык оңдоо иштери жүрөт. Белгилей кетсек, учурда жаңы асфальт басылып жаткан жолдор акыркы жолу 2000-жылдары салынып, эксплуатация мөөнөтү эбак эле бүткөн. Өзгөчө акыркы 2-3 жыл аралыгында көчөлөр кейиштүү абалга келип, толук оңдоп түзөө чечими кабыл алынган. Адистердин айтымында жаңы салынып жаткан жолдор баардык талаптарга жооп берет. 2 слой асфальт бетон берилип жатат. Бул үстүңкү катмары, бул шима деп коет, шибеночный асфальт бетон. Бул дүйнө жүзү боюнча эң сапаттуу асфальт бетондор катарына кирет. Ошондуктан иштөө мөөнөтү асфальттын жогорулайт деген ойдобуз. Ошондой эле быйыл Бишкек шаарында 3 көпүрө салуу планда бар. Бул 2 көпүрөнү реконструкция кылуу, бул болсо Жибек жолу проспектисинде жана эски автовокзалдын жанына жайгашкан көпүрө. Аны ушул жолдун талабына кылып кеңейтели деп атабыз. Экинчи көпүрө бул Аузов көчөсүндө, ошондой эле жол чоң болуп келип ичкерип кетет, ал жерди дагы узартайлы деп атабыз. Транспорт департаментинин маалыматына ылайык, учурдагы жасалып жаткан 6 көчө августтун 31-ине чейин толугу менен бүтүп ишке берилет. Булардын баардыгы мэриянын бюджетинен каржыланууда. Дастан Жолдошов, Үсөн Камчыбеков, 7-канал.